сетка жөнүндө айтып бараткам э, могу grid layout деген эмне деп. Бул мындай эки колонкадан турган сетка деп элестетиңиз. Бул жерде бизде ошо эки сеткадан, кечиресиз, эки колонкадан турат. Анан мындай саптар кетти. Бул 0-чү сап, 0-чү элемент дейбиз. Эми ушундан деген тушуна мындай жайылма тизмек коебуз. Анан чын self from combo деп жазат экенбиз. Self from combo барабар q combo box дедик. Central widget'ке байланганда айтабыз. Баарын көрдүңүзбү? Central widget'ке байлап келетабыз. Ушул жака тиешелүү депчи. Анан self from combo add items. Бул combo box дегендин add items деген методун чакырып атабыз. Анын методу мо units мо тизмекте жасап атып беле. Эсиңизде get units дегенде мо ачкычтарын алып туруп алфавит боюнча иреттеп тизмек берип атат. Биз ал тизмекти алып туруп кошуп коебуз. Эми айтабыз мына self converter get units деп коебуз. Get units десек ошол тизмекти берди. Анан эми бул тизмек каяктан чыгыш керек деген суроо болот э. Туура суроо берилди. Эми grid layout add widget дейбиз. Анан кийин self from combo. Self from combo 0-чү сап, мол эле сап могу сыяктуу. Бирок биринчи колонка, 0-чү колонка эмес, биринчи колонка дейбиз. Эми бул эч тосук колгулган жок, тура турсун бул. Бул программабызды өчүрө туралы. Эми кайрадан иштетели. Мына бул комбо бокс чыкты. Ушундан деген сол жагында болсо мына могу жакта. Оң жагында деген бул турат э, grid. Мына grid деген ушу сетка деген ушул. Эми from mess to label болот. Ушуну көчүрүп алайын. To label. Ушундан болсо ушуга болот. Ушуга дедик. Central widget'ке байладык. To label бияка салдык. Эми айтабыз. Эми сен 0-чү сап эмес, 1-чү сапсың. Мо 0-чү эмес, 1-чү сапсың, бирок 0-чү элементсиң дейбиз. Муну азыр программаны жаба туралы. Кайра иштетели. Мына ушуга деген чыгып калды. Сонун. Эми from комбону көчүрөлү. To combo деп коелу муну. Анан to комбону маякка салып атабыз. Central widget'ке байладык. Конвертер жана анда эле get units дедик. To combo. Бирок сен биринчи 0-чү эмес, 1-чү саптасың. Анан 1-чү элементсиң дедик. Так, ошону баарын туура кылдыкпы? Мына to combo жазылды. To combo. Central widget'ке байладык. Конвертер чакырып, мына могу конвертер чакырып get units деп тизмекти алдык. Анан grid'ке, мына сеткага торго коштук. 1-чү сап, 0-чү эмес, 1-чү сап, анан 1-чү элемент дедик. Эми иштеп көрөлү. Сонун. Ушундан ушуга абдан жакшы. Эми бизге эмне жетпей атат? Бизге бирдиктер көзөнөгү жетпей атат э, бута бирдик. Ушуга жаздык, жайылма тизмегин коштук. Сонун. Эми чоңдук киргизүү көзөнөгүнүн аталышын жазышыбыз керек. Ал эми кийинки ошо сап болуп атат. 0, 1, 2
Мына жерге дагы бир сап кошулат, э. Мындай сап кошулат.